Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен азыр могу Аксыдан өтүп баратам, Аксыдан өтүп баратам. Анан силерге бир көрүнүштү көргөзөйүн дегем. Көрдүңөрбү, бул граница. Анан граница болгондон кийин бул наркы тарап, бул Өзбекстан. Бирок Өзбекстан тараптан эмнени байкап атасыңар, айтып берсеңер. Мына, көрдүңөрбү, бул Өзбекстан тарап. Бактар өсүп атат, баардыгы сонун, байкап атасыңар. Эми мен ушунун эле эмеси менен, мына, жолдун берки өзү, бул уже Кыргызстан. Кыргызстандан эмнени байкап атасыңар? Кыргызстандан эмнени байкап атасыңар? Ошондой эле көрүнүш, бирок куурап калган талаалардын баары сапсары. Ушул эфир менен бөлүшүп койсоңор. Мамлекеттик бийлик негизи ушул Аксы районунда жашаган элдин момундай ирригация дегендей, суу чыгарып дегендей, бүткүл дүйнөлүк банктан каражаттар келип атат. Ошол каражаттарды үнөмдүү пайдаланып, анан могу Өзбекстандыкындай болуп көгөртүп, жапжашыл кылып койсо болот да. Бул просто менин предложением, сунушум. Кыргызстан жапжашыл өлкө болуш керек. Рахмат, бөлүшүп койсоңуз да, бийликке жетсин. Садыр Нуркожоевич, көрүңүз, мына, өзүңүз дагы эл аралап кыдырсаңыз, көрмөксүз баардык нерсени, жагдайларды.